بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ассаламу алейкум урматтуу жамаат урматтуу мекендештер биринчиден ушул ыйык кирип келген ыйык рамазан айыңызар маарек болсын, туткан орозолорду алла кабыл алсын Бүгін, мына ушул орозо бойынша, бір топ суроолорго иншаллах, жооп берген аракет жасайбыз ооз деген эмне ооз бұл бул динибизде албетте ар ибадаттын ақыры ә, болғаннан кейін башталышы ә, болғандай эле мына ушул орозо кармоонун дагы ооз бекитүү менен башталат ооз бекитүүнүн динибиздеги эң бир маанилүү орду орозого ниет кылган адам орозо тута турган адам эрте менен саарлыкка туруп мына ушул жеп курсагын тойгозгондон кийин ошол орозонун дубасын айтып туруп анан ооз бекиткени бул афзал эми ооз бекитүүнүн дағы ақырғы, ошол ең негізгі сооптору дағы ә, тамақты жегеннен кейін ошол ә, мисалы үшін бүгінгі күндө саат үчтөн кырк өткөнгө чейин тамақтаның, ошо ақырғы уақытқа ә, барып туруп өзді жапқаннан кейін, кийин ошо эң сооптуу жері ошол жер ал эми саарлыкка туруунун диндеги орду жана маанилүүлүгү албетте саарлыкка туруу дагы динибизде өтө чоң орунга ээ пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ушундай бир хадистер айтылган рыаяттарда дагы бар эртең менен саарлык уағында ким туруп эгер саарлыкка даярданган болсо орозо кармайм деп ниети менен турган болсо асман эшиктери ачылып ким менен ушундай бир жакшы нерселерди каалайт каталардын кечиримини тилейт деп ушундай бир асмандан ушундай бир доош келип турат экен ушундай бир хикматтар бар ошондуктан орозо кармоодо дагы албетте саарылыкка туруп саарылыкты жеп анан кийин ошо орозого ниет кылган бул абзал болот өзү ал адамдар саарлыкка туруштан зеригип же болбосом саарлыкка турбай деле мен ушул орозо қармай берем дегендер бар албетте бул орозо деле орозо боло берет эгер ошол рамазан айды ниет кылган болсо бирок пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассалам хадисинде эгер саарлыкка турбай тамак жебей орозо тутсаңар кыйналып каласыңар ошондуктан саарлыкка туруп Тамақ жеп анан кейін оозду бекітіп дуасын айтып тұр анан кейін ниет қылып орозону тутсаңар бұл сол көрек болот деген ошондуктан урматтуу азиз бир туугандар мына ыйык рамазан айыбыз кирип келди бүгүнкү күндө ушул орозонун биринчи күнү башталгандан кийин алла таала пендени бул дүйнөдө бир азап берүү максатта жараткан эмес албетте биз дагы орозону тутканда бир рахат менен тутушубуз керек орозону дагы биз тутканда бир қандай бір жақшы мааниге ээ болуп бір соопторго ээ болуу менен орозону тутушубуз керек ошондуктан саарлыкка зерикпестен туруп курсакты тойгозуп ошол саарлыктын эң акыркы убактысы бүгүнкү күндө саат ош шаарыбыз боюнча ош облусу боюнча саат үчтөн кырк өткөндө акыркы убактысы болот ошол акыркы уақытысында барганда анан оозубузду бекитип Навайтан Асума Салма Шахра Рамазан Аллази Минал Фаджир Илал Магриби Халисан Илля Таала Аллах Акбар деп Араб тілінде бұл дуаны білсеге айтып, болғысы өзіңізден тілде деле қалыс Аллахның разышылығы үшін үшіл орозаны қармығы ниет қылдым, таң атқаннан баштап күн батқанға чейін деп өзіңізден тилде дағы үшін ниет қылып қойсаңыздар бола береді. Ошандықтан бұл сарлыққа тұрып ошол убакта бир чоң хикматтар бар себеби ошол саатта дагы ошол мезгилде дагы күнөөлөрдүн кечирлиши бар ошол убакта дагы ә, алла таала ошол орозого туткан адам орозого тутууга ниет кылып аткан адамга дагы көп көп ушундай бир сооптор насип этет экен ошол жерде бир топ амал дептерине сооптор жазылып калат экен ошондуктан саарлыкка ә, турганнан саарлыкка тұрғаннан кейін ошол ә, саарлык тамағы даяр болгуча бір тахажуд намаз даарат талып тұрып тахажуд намаз окуп алсак дагы мына ушул тахажуд намаздын дагы соопторуна ээ болобуз себеби өзіңіздер жақшы билесиздер тахаджуд намаздағы ошол бир уктап тургандан кийин анан ә, туруп талып, алып бестен, ошол тахажуд намазды оқыса, ошончолук соопко ээ болот ошондуктан саарлык даяр болгуча ертерек тұрып тахаджуд намазды окусак бұл бул жағынан дағы сиз бізге бир топ ә, бұйырса, ұшы амал бізге дағы соғып сооптор жазылады. Емі урматтуу бір туғандар, бүгін мұна мына ушул шығып, әр бірі біздің қолуызда бұл бар мына да сатылып атады, ұшыдан алып тұрып, ұшыл ойынша дағы, Оз ачқанда дағы ооз бекіткенде дағы ар кимден мындай сұравастан дагы ушуну менен амал қысақтағы дагы болот бирок боло берет таңатқанға таң жесек боло берет десеңіздер бұл шариатқа тура туура себеп біз ошо шарияттын көрсеткен жолдору менен ғана орозону өз уағында тутуп өз уағында оз ачқан болсок біз бұл орозону иншааллах шексиз алла қауыл қылат деп ишенебиз ал эми Иптарлық мезгіл келгенде дағы бүгін мына 8-ден 35 минут өткенде бұйырса ооз ачабыз Озачар мезгілінде дағы мезгилинде шашып ушунчалык ооз иптарды дағы ушу күтүшүбүз керек анан бүгін мен менин мачуады. ачыбады же болса мен да бир эки саат шыдашқа бар деген ой менен орозону казага өткөрүп ийбешибиз керек себебі. бұл ачқалық бұл жебей ичпей жүру бұл бир ғана алла таалаға таандык ошондуктан биз кечке ушул күндүн ысыгында орозо кармагандан кийин сабыр кылып ушул орозону кармап суусасак суу ичпей курсагыбыз ачса дагы мына ушул тамакка көңіл бурбастан кечке сабырдуулук менен орозону кармагандан кийин кечкурун ошол иптарлик мезгили келгенде өтө бир көңіл буруп ошо 1 мүнөт дагы өткөрбөстөн биз ошо иптар кылып оозубузду ачышыбыз керек ал эми биз ошол иптар мезгилинде өзүбүздүн алла тааланын алдында алсыз экендигибизди бир билдиришибиз керек анан ошол иптар мезгили келгенде менин курсагым ток бүгүн суусабадым бүгін курсагым ачвады деп деген дағы өзі туура эмес сөз Себебі, біз ошол суусаганга жегенге ичкенге муктаж пенделербиз ошондуктан алла тааланың алдында ә, сизи биз өзүбүздү өтө бір алсыз экендигибизди алсыз пенде экендигибизди ә, билгизүү максатта біз ошо чыдамсыздык менен ошол иптарды ә, күтіп, ошол убагы киргенде ооз ачардын болғанда біз биз ошол оозубузду керек эми албетте ооз ачуунун дагы эмне менен атса сүннөт кайсыл нерсе менен ооз ачса жакшы болот сооптуураак болот деген дагы бир суроолор түшіп калат албетте пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассалам курма менен ооз ачкан сүт менен ооз ачкан да бар суу менен дала ачкан бүгүнкү күндө сизи биз дагы алгач ошол курма менен же болбосом сүт менен мына ушул суу менен ачсак дагы ушул өзү туура болот ооз ә, ачкандан кийин ә, албетте баардыгыбыз альхамдулилах бүгүнкү күндө ороза кармап намаз окуганыбыздан кийин ооз ә, ачкандан кийин дагы кечке суусап кечке курсагыбыз ачка жүрүп калат экенбиз ошондуктан ооз ә, ачкандан кийин ошол напсибизди тосуу максатта напси өлті өлтүрүү максатта Ә, шам намазға чейін бир аз болсо дагы жарым каса болсо дагы ә, тамақ ичип алсақ намазды баштағанда көңүлүбүз ошо тамаққа бурулбай ә, намаздын соопторуна толук ээ болот экенбиз ал эми эгер ә, шашып оозду ачып эле ә, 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 намазга кирип кеткен болсок намаз бүткөнгө чейин оюбуз тамакта болуп оюбуз ошол ә, баягындай бир даамдарга бурулуп намазыбыз да мүмкін. мүмкүн же болбосо намаздын кандайдыр бир сооптору ошо азыраак болуп калышы мүмкүн ошондуктан урматтуу мекендештер урматтуу азиз бир туугандар бүгүн биз орозону кармап эле отуз күн орозону өткөрүп эмес бул орозону кармагандан кейін, биз бир нерсе пайда алып калышыбыз керек амал дептелерізге сооптор жазылып калыш керек эртеңки күнү бүгүнкү ушул туткан орозобуз сизи бизге кыйынчылыктан дозок отторунан калкан боло турган орозо болуш керек ал эми бейішке шафаат кылып жардам кылып алып кирүүчү ибадаттардан болуш керек ошондуктан биз ар бир ишке баштоодон мурун белди бекем бууп сапарга ә, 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 ә чыга турган болсок дагы даярданабыз же ә болбосо кандай бир жумушту баштай турган болсок абдан белді бекем бууп анан ал жумушка даярданып анан баштайбыз ошондой эле орозо дагы бул жөнөкөй ибадат емес. беш ә, ыйык ибадаттын ичиндеги ә, парз ибадат болгондуктан мына орызоны орозону дагы ә, жакшы ниет даярданып дайыр, ә, мен ушул орозону қармайым, орозого ушундай бір жақшы ниет мурунку орозого чейин кетирген каталарымы ушул орозонун урматы менен орозонун себеби менен жараткан алла таала кечирсин же болбосо өтіп кеткен маркумдарыбыз бар албетте мына ушулардын дагы ката күнөөлөрүн алла таала ушул рамазан айдын кирип келиши менен алла таала кечирер бекен кечирсин деген бір үмүт менен биз бүгүнкү күндө мына ушул ибадаттарды кылып атабыз албетте ибадаттарды жөн эле кылбайбыз себеби бул ибадаттын дагы жараша мынау ушундай бір пайдалары бар ибадатты бұл дүниеде қылғаннан кейін акыретте бұлардың мөмөсүн теріп алуу бар ибадатты бұл дүниеде қылғаннан кейін акыретте мұның чоң чоң бір пайдалары бар Бүгінгі күндө алла таала мүмкүнчүлүктү ден соолукту убактын шартты бардығын беріп қойғаннан кейін урматтуу мекендестер Бір нәрсені болбоған нәрсені шылтоо қылбастан бұл ыйык рамазан ай албетте парз Ең чоң парз болгондуктан муну биз орозону кармоого ниет кылып орозону кармоого аракет кылышыбыз керек ошондой эле бүгүнкү күндө балагат жашына жетпеген мына ушундай уул балдарыбыз кыз балдар бизде телефон байланыш бар экен суроону кабыл алалы бере бериңиз сурооңузду байланышыбыз үзүлдү окшойт ә, мына ушундай эле ұрматты мекендештер ә, балаға жашына жетпеген уулдарыбызды кыздарыбызды дагы ә, орозо кармоону ошо балаға жашка жеткенге чейин үйрөтүшүбүз керек мына кээде өзіңіздер жақшы білесіздер, орозо кирип келгенден кейін үч күн башында 3 күн ортосында 3 күн аяғында орозо тута тұрған бір мезгилдер болады. Бұл әлбетте бұл чоң адамдар үшін болбой, чоң адамдар балағатқа жеткен ден солуғы жақшы, үйінде жашап сапарға шықпаған, үйінде болгон адамдарға мойынында ошол болгон 30 отуз күн парз ал эми балагат жашына жетпеген наристе уул кыздарыбызды дагы ошол орозого көндүрүү максатта үч күн башында үч күн ортосунда үч күн орозонун акырында орозо кармоого e, үйрөтсөк кийин ошол балагат жашка жеткенден кийин e, толук отуз күн орозону кыйналбастан кармай берет пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи васаламдын мындай бир хадиси бар бизде e, дагы телефон байланыш бар екен, телефон байланыш кабыл алсак сурооңузду бере бериңиз сурооңузду бере бериңиз угуп алейкум уа алейкум ваалейкум ассаламу ва рахматуллахи а баракаух бере бериңиз сурооңузду ораза тутуп биринчи күнү эле атайлап ирсе не болот ошону сурайын дедим орозо тутуп биринчи күнү атайлап эмне кылса дедіңіз бе албетте оразаға ниет қылғаннан кейін Ө, бұл орозонун дагы өзүнө жараша кафараттары бар орозого ниет кылгандан кийин бул парз орозону ниет кылгандан кейін, ошол күндү кечке жеткирбестен түшкө чейин болобу түштөн кийин болобу атайлап суу ичсе атайлап бир нерсени жесе албетте бул атайлагандыги үчүн ошол бир күн үчүн таза тутуп берет бір күнгі бір күн ал 60 алтымыш күн кафарат дегені бар Бұл атайлаған болот алтымыш күн кафаратты кетме кет қарма береді, берет ошол эки ай болып қалады. Бұл ошол атайлап орозонун урматын қылбай жегендиги үшін, бұл ошо адамға бір жаза қатары қолданылған кафарат болып есептеледі. дагы бізде телефон байланыш бар екен, бере

албетте қыз бала динибизде тогуз жаштан тогуз жасқа толгондон кейін қыз бала балагат жасқа жетет ал эми бала он жасқа жашка кейін жеткеннен кейін кийин жасқа жашка жетет балагат жашка деген бұл чоң ошол атасы болобу апасы қатары қандай бір өкімдер парз болған болса анын мойнына дағы парз ошондуктан кызыңыз ошо орозо кармайм дегеннен кейін аны ата эне өзү айтыш керек қызым же балам орозо қарма деп ошол эми орозо кармаш ошо ата энесинин мойнда кандай парз болгон болсо ошондой эле парз болуп калган кызыңызга ошондуктан орозо кармаса болот орозо кармасын ошондой эле урматтуу мекендештер дагы мына телефон чалуулар бар экен суроону кабыл алалы алло ассаламу алейкум алейкум ассалам ва рахматуллахи а баракату мен мен тиесілі тиешелүү суроо берейин дедим элем мына орозо ичинде файыз келсе орозо бүтөрү менен сразу тутуп бериш керекпи же күн салкындаганда бир аз убакыт өткөндөн кийин тутпер бергенге болобу рахмат сұрауыңызға жақсы сұрау болды аялдар үшін әлбетте мына рамазан айы ичинде албетте Ә, аялдар баягы ә, аз көру мөөнөтү ошол орозо ичинде келип калган болсо ошол канча күн ошол айз мөөнөтүнү көргөн болсо үч күнбү жети күнбү он күнгө чейин акыркы мөөнөтү ошол күндөр тутулбай калат ал күндөрдү тутпайт ә, ал эми орозо чыккандан кийин каалаган ошол күндө орозонун ә, тутулбай калган ошол мезгилдеги орозонун казасын бир күнүнө бир күн беш күн тұтпай калган болса беш күн күніне күнле қазасын казасын береді ал эми қаза болгон намаздар оқылбай қала береді. ал эми бул қайсыл кайсыл мезгилде ә, тутсак бола береді екен деп алысқа мөөнөттү сүрбөстөн орозо шығып айтты өткөргөндөн қазасын эртерээк қазасын тутуп берсе ә, бул дагы жакшы болот себеби орозосу толукталып қалады урматтуу мекендестер, мына ушундай эле биз пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бир хадисине келип токтолуп калдык пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху хи васалам бир хадисинде айтат бисмиллахи рахмани рахимсадака расулуллах перзенттериңерди жети жашында намазга үйрөткүлө бир гана намазды үйрөтүү менен эмес перзенттерибизди ушул жети жашынан орозону кармоону мына ушундай ибадаттарға біз көндүрүшүбүз керек себеби ошол балага жашка жеткеннен кийин біз айтпасак дагы ошол ибадатты өзү аткара берет соопко ээ боло береді, ошол күннен баштап ал ошол чоң адамдардың катарында мойнундагы парз милдеттерди аткара берет Да, бизде телефон чалуулар бар экен сурооңузду бере бериңиз угуп атабыз саламатсызбы саламатчылык алло угуп атабыз сурооңузду бере бериңиз мен сизге суроо берейин дедим эле орозо кармаганда баягы суу ичпег түкүрүгүн сыртка түкүрүп ташташ керекпи же тамакка кетип калса ооз ачылып калбайбы рахмат сурооңузга жакшы суроо болду бүгінгі күнде көп көпчүлүк элдин көйгөйү дагы мына ушул суроо болуп атат албетте өздағы түкірік, кечке түкірсөк ал болбойт ошондуктан оозубуздагы ол жута беребиз ал эч кандай бир орозого орозонун бузулушуна бир нерсе болбойт ал ошондуктан жута аны түкүргөнгө шарт емес, ал түкүрөк қандай бір орозоны ошондой эле урматтуу мекендештер урматтуу аз бир туугандар мына ушул азыр айтып өттүк пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алехи вам ушул ыйык хадисинде биз буга амал кылышыбыз керек себеби бүгүнкү күндө ә, мына кичинекей балдарыбызды кыздарыбызды эрте менен тур бетиң жу, жуу колуң жуу тишиңи жуу деп айтабыз ошондой эле ошондой кичинекей балдарыбызды дагы ошол кичинесинен балаға жасына жетпегеннен баштап бір устаз катары ата қатар қатар емес, бір ұстаз катары аларга дагы біз сабақ беришибиз керек Дәр атал, дәр атты эртең менен туруп даарат ал, ал. анча келгенде намаз окууну үйрөтсөк анча анчамынша ушундай рамазан айлар кирип келгенде орызу қармауыны үйреткен болсақ, ошол бала қыз бала тогуз жашка балағатқа жетіп, ұл бала жаш өз еле біз айтпасақ тағы адат болған нерсеси менен ошол ибадатты атқара берет эми ұрматты, мекендештер ұрматты азы бир туугандар бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти ошондуктан бүгүнкү туткан аллах кабыл алсын амал дептелңизге көп көп сооптор насип есін деп айтмакчымын